Бул сценарий тупу туура Чубак ажынын, маркум, ошону кайтарылып атат. Копия, биринен бири. Мен ага адвокат, 3,5 жыл адвокат болдум. Ага төрт жолу кылмыш иш козготтум. Аны инфаркт да кылышты, аны сахарный диабет да кылышты. Өлтүрүп. Анан түбүнө жетишти. Себеп дегенде, Чубак ажы чоң реформа жасаганга аракет кылып жасап келаткан. Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: эгерде кимдир бирөө башка бирөөнү подстава кылып, жалгандан доомат кылса, ошол өзү кылган доомат менен доомат болмоюнча өлбөйт деген. Эгерде сиз бирөөнү сойку дедиңизби, сизди элдер сойку деп айтмайынча өлбөйсүз. Эгер бир милиция сизди подстава кылды же милиция эмес, башка эле бирөө, ал өзү подстава болмоюнча өлбөйт. Ал аны көрөт.